Ассаламу алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарга кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 14 май 2023 жыл. Мен сиздерге микрорайон Улан 2ден сатылуучу бир үч бөлмөлүү квартира көргөзмөкчүмүн. Биринчи эле болуп баруу жолу үчүн. Азыр мен турган жер Улан 2нин башталышы же болбосо Алматика көчөсүнүн жээгинде турам. Ушул жерден оң тарапка карай кирсеңиздер, Улан 2, дом 2/12 дарегинде сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мына ушул Алматинканын жээгинен кире бересиздер же болбосо өйдө тараптан келсеңиздер, Ахунбаев, Алматинка кесилишинен келип эле ориентир алсаңыздар болот. Жана ошондой эле бул жерден шаардын бурч бурчуна көптөгөн эле маршруткалар менен жүрө аласыздар, туугандар. Эми барып, мен азыр калган маалыматты берейин. Айта кетчү нерсе, дагы жакын жерде ботанический сад, ушул сыяктуу көптөгөн эле парктар бар, туугандар. Мынакей, бул короосу, туугандар, балдар ойногон аянтча, парковкалар. Жана бул подъездден чыксаңыздар эле, тогузунчу этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мынакей, туугандар, бул үч бөлмөлүү квартирабыздын кире бериши, коридор. Жана бул жерден калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тараптан бир чекеден тааныштырып баштайын. Мынакей, бул жакта кухня. Көрүп тургансыздардай, кухонный мебелдер, туугандар. Жалпысынан 85 квадрат метр болгон квартира, кухня. И бул жакта мындай балкон, раковина орнотулуп, суу чыгарылган, туугандар. Мынакей, бул жактан Ахунбаева, 7-Апрель көчөсүнүн кесилишиндеги мечит көрүнөт экен, круговой, көпчүлүгүңүздөр билген, туугандар. Мынакей, так, андан ары документтер боюнча, документтери так, алсаңыздар эле ошол күнү өткөрүп беребиз дейт квартира ээлери. А бул биринчи бөлмө, мынакей, балдар бөлмөсү окшойт. И бул тарабынан терезе, мынакей. Андан ары бул жактан ажаткана, душ, ванна. Отопление электрический экен, газ, природный газ киргизилген. Анан бул жакта, мынакей, зал, бул жагында зал. Так, жакын жерде, жөө барып келген аралыкта садик, мектептери бар экен, туугандар. Мынакей, түштүк тарабында ботанический сад, Көк Жардын круговою. И бир аз эле батышты карай бассаңыздар, Ахунбаева менен микрорайондор, Орто Сай базарлары деле анча эле алыс эмес, туугандар. Так, үчүнчү бөлмөсү бул, мынакей, мына ушундай бөлмө. Бул жагынан терезе. Мынакей, көрүп турганыңыздардай, ремонт. Так, дагы эмне маалымат? Тогуз кабаттуу үйдүн тогузунчу кабатында жайгашкан, туугандар. Бул квартиранын баасы 68 000 доллар деп атышат. 85 квадрат метр, 68 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номерди экранга калтырам, ээси телдеп турат, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, дагы сүйлөшүү болот, туугандар. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага, бул квартира ээсине чоң жардам берген болосуздар.